Саламатсыздар, урматтуу дыйкандар. Бул участок 5 гектар. 5 гектарге үч гибрид сепкенбиз: RGT, Лимагрейн анан Пионер. Себүү 12-апрелде болгон. Айдоонун астында беш мешоктон аммофос берилген и эки подкормкага беш мешоктон селитра аммиачный берилген. Баардыгына бирдей уход болгон. Сугаты, эки жолу листовой подкормка берилген. Азыр данный момент чаап көрүп атабыз салыштырмалуу. Кудайым буюрса, азыр таразадан өтсө, баары билинет, кудай буюрса. Азыр лимагрейнди прокос кылдык. Лимагрейндики нымдуулугу 16% болгондо, 1 гектаринен 17 тоннадан айланып атат. RGT болсо 12% нымдуулугу менен 11,5 тоннадан болуп атат.